Aleykümselam. Hoş geldiniz. Yaşlı mısınız? Rahmet. Эрдогандын Кыргызстанга келери расмий кабарланды. Бул тууралуу Түрк президентинин басма сөз катчысы Ибрахим Калың журналисттерге билдирди. Режеп Тайып Эрдоган көчмөндөрдүн 3-чү дүйнөлүк оюндарына жана түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык уюмунун 6-чы саммитине катышаары белгилүү болду. Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков менен расмий жолугушуусу каралган. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык уюмунун саммити 2016-жылы Бишкекте өтүш керек эле, бирок белгисиз себеп менен кийинкиге жылдырылган. Түрк мамлекет башчысы Кыргызстанга келээрин президент Сооронбай Жээнбековдун басма сөз катчысы Толгонай Стамалиева да ырастады. Эрдоган акыркы жолу Кыргызстанга 2013-жылы Түркиянын премьер-министри болуп турган учурда келген. Кийин мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен мамилеси бузулган соң Кыргызстан менен Түркиянын дипломатиялык мамилеси начарлаган. Бул жагдайларды көпчүлүк саясатчылар кескин сындап жүрүшкөн. İçki жана тышкы саясат толук банкрот болду. Атамбаев Турцияга барганда Эрдоган бир да клиника кабыл албасын депти. Мага Атамбаев деген сөздү угузбагыла депти. Бир больница кабыл алган жок. Акча төлөп досунун мейманканасында барып жатып, анан кийин Путин алып кетти. Назарбаев айтты, биз кабыл алабыз. Казакстандын посольствосу айтты, мен таң калдым, булар эмне деп атат деп. Кыргыз туугандар, керек болсо биз жардам беребиз дегенде мен түшүнгөн эмесмин. Азыр түшүнүп атам. Ооруканага албай коюптур. Ортомчу болуп берели. Президентиңе ооруканага жаттырып берели. Деп казак туугандар 3-чү жолу башыбызга мүшкүл түшкөндө Назарбаев дагы кол сунуптур. Тигүү тармагынын продукция экспорты 23 есе азайып отурат. Бул 10 миң деген жумуш орундары Кыргызстанда кыскарды. Биздин кыз келиндерибиз Кыргызстанда жумуш орду жок калды дегенди билдирет. Ушунун баары тышкы саясаттагы биздин чоң каталарыбыздын жыйынтыгы болуп келди. Көп өтпөй президент Сооронбай Жээнбеков Казакстан, Өзбекстан, Түркия өңдүү мамлекеттер менен дипломатиялык мамилелерди жакшыртып, дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна да бир топ өнөктөш өлкөлөрдүн президенттери келип катышаары кабарланууда. Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов өзүнүн 2 орун басарын жана аппарат жетекчисин дайындады. Бул тууралуу кала бийлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Билдирүүгө ылайык, мурда финансы министринин орун басары болуп иштеген Алмаз Бакидаев биринчи вице-мэр болду. Бул кызматты буга чейин Ренат Макенов аркалап келген. Вице-мэр Эркинбек Исаковдун ордуна тазалык муниципалдык ишканасын башкарган Рысбек Сарпашев бекитилди. Ал эми мэриянын аппаратын АИ Холдинг компаниясынын вице-президенти Балбек Түлөбаев жетектейт. Эске сала кетсек, 8 августта Борбор калаанын 14-чү мэри болуп Азиз Суракматов шайланган. Ушундай ишеним көрсөткөнүңүздөргө чоң рахмат. Азыр чоң ой максаттарыңызды айттыңар. Ошону биз ишке ашырып, ак ниет менен таза иштеп беребиз. Бажы кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Райым Матраимовдун доосун канааттандырган соттун чечими өкмөткө жетип каралып жатат. Бул тууралуу өкмөттүн соттук өкүлчүлүк борборунун директорунун орун басары Мирлан Дордоев маалымдады. Белгилей кетсек, 25 июлда 1 май райондук соту Матраимовдун кызматтан мыйзамсыз алынган деген доосун карап, аны канааттандырган болчу. Райондук соттун чечими бизге 6 августта келип түшкөн. Бул боюнча иш алып барып жатабыз. 24 августка чейин шаардык сотко кайрылар кайрылбасыбыз чечилет, деди Дордоев. Мыйзамга ылайык, эгер өкмөт соттун өкүмүнөн аразы болсо 30 күндүн ичинде шаардык сотко арыздана алат. Бул аралыкта кийинки инстанцияга кайрылуу түшпөсө Матраимов кайра кызматка отурат. Эскерте кетсек, Райым Матраимов 2015-2017 жылдар аралыгында мамлекеттик бажы кызматынын жетекчисинин орун басары болуп иштеген. Өткөн жылы 23 ноябрда ошол кездеги премьер-министр Сапар Исаков ишенимден чыкты деген жүйө менен аны кызматтан алган. Кийин Исаков кызматтан кеткенден кийин Матраимов негизсиз иштен алынганын айтып, өкмөттү сотко берген. Ал соттон кайра мурунку кызматына турууну суранган болчу.